Турогелди Балтагулов мамлекеттик ишмер анын 100 жылдыгын белгилөө иш-чарасы Ош шаарынан бүгүн башталды. Райондо мугалим мектеп директору Ош обком секретариаты андан кийин эле Ош жана Жалал-Абадта жетекчилик кызматтарда иштеген коомдук саясий ишкерди эскеришти. Система башкаруу катуу болгондо жанагы берген пландарды аткарып дегендей дисциплина дегендей сөздөр бүт баары катуу болгон. Анда болгону десем мындай азыр чыгатпайбы жетекчилер мындай отот тигибунда андай сөз сарапча болгон эмес аны уккан жок мындайсындай. Мамлекеттик ишмердин өндүрүш жаатында жасаган иштери натыйжалуу болгондугу өзүнүн алгылыктуу ишин уюштуруучулук жөндөмүн адилеттигин элге жасаган мамилесин кеп кылышты. Элдин мүдөөсүн терең түшүнгөн жетекчинин ишин көрүп калгандар да болгон. Боюн көтөрбөгөн анан кийин ар кандай адамдардын мындай тиги мунусуна карабастан ар кандай адамдар менен чоңу менен да кичүүсү менен да улуусу менен дагы улуу эмесинди менен дагы сүйлөчү киши эле. Анан ошол өндүрүшкө барганда өндүрүштө иштеп аткан коллективдер менен да өзү да үнү бийик болчу да ассалому алейким деп кыйкырып келип анан баары менен саламдашып кандайсыңар деп дайым көрүшкөндө күлүп көрүшчү эле. Ушундай адаты бар эле жакшы. Айыл жана мал чарбасын жакшы билген жаш жетекчи Ош жана Жалал-Абад областары биригип турганда географиялык чоң аймакты камтып башкарууга маалымат алууга жеткирүүгө бир топ кыйын болуп турганда элди мобилдештирип тажрыйбаларды жайылтууга бүт күчүн жумшаган. Балтагулов абабызды айта турган болсок, мисалы ал алдыңкы тажрыйбалары мындай байкалган же бир өндүрүмдүүлүгү жакшы жерлерге тез-тез барып ал жерден маалыматтарды алып, тажрыйбаны алып, башка жакка жайылтып ушундай иштерди жасаган экен да. Ошон үчүн мен ойлойм, бул кишинин басып өткөн изи мындай абдан маанилүү биздин кыргыз экономикасына, ушул эле айыл чарбасына, жалпы эле ушул мамлекет катары өнүгүүсүнө. Анан мен ойлойм, бул бүгүнкү жарыкка чыгып аткан китеби дагы абдан пайдалуу. Мамлекеттик ишмердин эл үчүн жасаган эмгектери азыркыларга үлгү болушу керектиги тууралуу да айтылды. Турогелди эл үчүн төрөлгөн деген аталышта Мамасалы Апышевдин китебинин ачылышы да болду. Эми иш-чара башка аймактарда да өтөт. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.